Чегарадагы үйлөр курулуп бүттү. Андан миллиондорду урдагандар аныкталды. Маршруттук таксинин айдоочусу эсин жоготуп, жүргүнчүлөр жабыркады. Күндүн орчундуу окуялар топтому менен тааныштырам, саламатсызбы? Бүгүн Бишкекте Манас проспектиси менен Горкий көчөсүнүн кесилишинде 132 маршрутканын айдоочусу мамыны сүздү. Милициянын кайгыл кызматынан билдиришкендей, айдоочу өзүн жаман сезип, эз учун жоготкон. Алдын ала маалыматтар боюнча кырсыктын кесепетинен 7 адам жабыркады. Жеринде 5-6 тез жардам кызматынын бригадасы иштеп жатат. Улица Горького пересекает Манаса. Такой вот ДТП с маршруткой. Маршрутка врезалась в стойку баннера. Походу пострадавшие есть. Баткендеги кагылышта талкаланган 417 үйдүн дээрлик бардыгы курулуп бүттү. Үйлөрдүн абалы менен министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жеринде таанышты. Айтымында Баткенде жалпы 417 үй талкаланган, анын 416-сы бүткөрүлдү. Ал эми Аксай айылында жайгашкан 1-2 күндүн ичинде бүтөт. Маалыматка ылайык үйлөрдү курууга республикалык бюджеттен 1,14 миллиард сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Ал арада келечек ЛТД курулуш компаниясы Баткендеги үйлөрдү калыбына келтирүүгө бөлүнгөн миллиондогон сомдорду мыйзамсыз пайдаланууга шектелип жатканын Ички иштер министрлиги билдирди. Учурда алдамчылык беренеси боюнча иш козголуп, келечек ЛТД курулуш компаниясынын жооптуу өкүлү кармалды. Малым болгондой, Баткен шаарынын жашоочулары облустук башкармалыкка арыз менен кайрылышкан. Анда келечек ЛТД курулуш компаниясы жалпы 5,347,000 сомдук курулуш материалдарын алып, акчасын алдап бербей койгон айтылган. Учурда келтирилген чыгымдарды өндүрүү жана мыйзам чегинде тергөө боюнча тиешелүү ыкчам иш-чаралар жүрүп жатат. Каргаш алуу окуя болду. Мындай окуялар кайталанбасын, урматтуу президентибиздин тапшырмасы менен biz de sentyabr ayında şu şekilde geliyoruz. Hükümetlerin, hükümet başvurusu, Akılbek Sönbekçü'nün tavşırması ile şu 22. yılı, 28. sentyabrda mı şu uydu en birinci zaboru tüktürüp buna şu cilde tazolo işlerin cürgüzü başlamamız. 34 kampanya tartılgan, padriyatçı, generalin padriyatçı bu, amanat süreyi bulgun, 53'ün kolda olsun ile şu президенттүүстүн, урматтуу президенттүүстүн тапшырмасы менен мына бүгүнкү күндө толугу менен 100% мына үйлөр бүтүрүлүп берилди. Бүткөнгө чейин кимиси болбосун эле ушул теманы көтөрүп атты. Бүтпөй атат, кечиктирип атат, анан акчасын бербей коюптур деп ушул боюнча кененирээк да түшүндүрүп бериңизчи. Эми бул боюнча өзүңүздөр жакшы билесиздер, айтып коёлу. Бул акча маселеси боюнча өкмөт башчы сөзү көзөмөлүндө туруп, толугу менен бүгүнкүндө биз подрядчиктерге төлөп бердик. Эми туура түшүнүшүбүз керек. Мындай жерде биз кынтык издеп, мындай элге туура эмес маалымат бергенден алыс болушубуз керек да. Келсин, мына ордуна келип көрсүн. Биз мамлекет тараптан бүгүнкү күндө генеральный подрядчик тараптан толугу менен бүгүнкүндөгү иштеген строительный компанияга толугу менен төлөнүп берилди. Дагы бир нерсени айтып койчу. Ушул жерде тандалып алынган 4 компания мына өзүнүн жоопкерчилигин алган жок. Мунун ордуна мына башкалары бүтүрүп, толугу менен мына үйлөр тапшырылды. Дагы бир жолу баса белгилеп кетем. Такталбаган маалыматтар менен ушул мон жерде акчасын бербептир, мындай кылып бер дегенден алыс болушубуз керек. Эмне үчүн дегенде биз толугу менен ушул организацияларга мамлекет тараптан толугу менен акчасын төлөп берилген. Мунун ичинде кимиси кандай материал алды магазинден же бир жактан эмне алды, анын бизге тиешеси жок. Ошон үчүн туура маалыматты тактап, мына чындыкты айтышыбыз керек.
O Rusyalık rapper Morgenstern'de Bişkek'te öte turgan muzikalık festivalına katıştır bu hareketi jürüp jatat. Bul turalı 13 iyunda Jogorku Kengештин Atajurt Kırgızstan frakciyasının jıyınında Madaniyat Ministri Altınbek Максутов айтты. Депутат Алишер Козуев аталган ырчыны эл бузар, динден алыс адам деп атап, анын Кыргызстанга келишине каршы экенин билдирди. Мисалы бир көңүл бура турган нерсе бар, мисалы азыр мына соцсеттерде абдан мына актуалдуу маселе болуп атат. Жакынкы күндөрдө бизге ушул биздин жаштарыбызга, келечек муунубузга өтө бир терс таасирин тийгизе турган же бир динден кабары жок, бир журт бузар десек да болот. Кайсы бир чет элдик Morgenstern деген бир артистебиз би, аны эмне деп атаганга деле тил барбайт. Ошол киши келип туруп эми биздин жаштарга концерт коёт. Ошого сиздер чара көрбөйсүздөрбү? Кандай иш чара болот? Биз иш алып барып жатабыз. Бул Morgenstern боюнча биз көчө күнү дагы атайын тапшырма берип, ошол имараттын жетекчиси менен да сүйлөшүп, иштер алып барып жатабыз. Бул боюнча биздин да сиз менен пикирибиз бир. Анткени ошол эле Россия Федерациясында дагы буга кылмыш иши козголуп, мындай берилген. Бул боюнча биз иш иштерди алып барып жатабыз. Токтото аласыздарбы? Токтотконго иш алып барып жатабыз. Ошону бир көңүлгө көңүл буруп койсоңуздар, биз дагы биз өзүбүздүн кайрылуубузду айтып койсок, урматтуу коллегалар, бул биздин келечек муун үчүн өтө жат көрүнүш. Андайларга чара көрүшүбүз керек. Көңүл сыртында калтырбашыбыз керек. Чоң рахмат ишиңиз. Бишкекте 23-24 июнь күндөрү Алга Фест музыка фестивалы өтөт. Ага жергиликтүү жана чет элдик артисттер катышат. Концерттин биринчи күнүндө Орусиялык рэпер Morgenstern ырдай турганы көрсөтүлгөн. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада депутат Жеңишбек Токторбаев Атажурт Кыргызстандын жыйынына келген Маданият министри Алтынбек Максутовдун ишин сындады. Ал Максутов жетекчи катары иштей албай жатканын, эл ичинде министр иштебей эле байып, толуп жатат деген сөздөр айтылып келе жатканын жана Камчыбек Ташиевтен үлгү алууга чакырды. Буга ачууланган министр депутат менен кайм айтышты. Сиз мына Кудайым бурса иштеңиз, пенсияга чыккынча иштеңиз. Бирок азыр мо иштеп турган мезгилиңизде сиз жөнүндө коллективчи мынаке Максутов келгенде моундай кылган деп туруп сизди премьер кылыш керек. Мына көрдүңүзбү тиги Камчыбек Кырышаевич кандай иштеп атат? Мынаке ал киши вечно иштебейт да. Может бир жыл иштейт, может беш жыл иштейт, может 10 жыл иштейт. Көрдүңүзбү кандай кылып имараттарды куруп элге кызмат кылып атат? Эгер сиз ошондой элге кызмат кылсаңыз, сизди коллективиңиз өзү айтат. Алтынбек мырза калыңыз ушул жерде деп. Калыңыз иштеңиз деп. Андан кийин Алтынбек мырза дагы бир маселе, мына коомдун арасында сиз жөнүндө абдан мындай сөз бар да. Алтынбек мырза ушул министр болуп келгенден бери абдан толуп алды деген сөздөр бар да. Абдан толуп анан бир аз байып алды деген сөздөр көп да. Ушундай сөздөр болбош керек. Эгер сен иштесеңиз сиз ушундай сөздөр болбойт эле. Дегенде 30-40 имаратты ремонт иштери өткөрүлүшү боюнча иш алып барып жатабыз. Экинчи менин толуп кеткеним боюнча дагы жооп берип коеюн. Эми ар кимдин организми ар кандай экен, чай ичеби, ичпейби. Анан сиз мени каралап жатасыз, байып кетти. Сиз байып кетти деп. Сиз өзүңүздүн дагы эгерде доказательствоңуз, фактыңыз болсо бериңиз, мен эмне болуп байып кеткендигим тууралуу. Анан байкы жөн эле кооздоп сүйлөй берген деле болбойт. Мындайча айтканда факты менен сүйлөш керек да. Азыр сиз айткандын баардыгын биз жатка билебиз. Бүт баарын көргөнбүз, бул боюнча иш алып барды. Сиз өзүңүздүн сөзүңүздү айтып эле, укугуңуз келбейт. Кайым айтышпаң. Жок, мен факт менен жооп берип коеюн. Сиз кайым айтышпаң. Сот таштап койду. Кайым айтышпаң. Салган ишиңиз. Алтынбек мырза. Келиңби, кайым айтышканы келдиңизби? Өзүңүздүн кемчилдигиңизди туура мындай мен башынан эле силерге айтып келе атам. Депутаттар маселе көтөрүп атканынчы, силерге жардам берели деп атат. Качан болбосо биз чуркайбыз силер үчүнчү. Кайсы министрлик болбосун. Келгиле, бирге иштешели десе силер ал критиканы башка багытта кабыл аласыңар да. Неге кайым айтышып атасыз азыр?
Meyli çıkkandan sülösü alın alın bardı onu. Men... Karalağan yok sizde. Elde uşunday söz bardı o da. Ben fakt ayıt otam. Ne de bu karalağı otam sizde? Fakt taştan koydum o söz üstüne. Al ne fakt emez sizde. Cengiz Şermağaç. Cengiz Şermağaç. Altınbek Mırza. Cengiz Şermağaç. Özünü ördü karmakalı. Tüzefir bol odad. Elin bardı görü odad. Atajur Kırgızstan'dan bugünkü jeyinında ministerler kabinetinin törögasının orun basarı Edil Baysaloftun atstavkası boyunca dağı masele götürüldü. Deputat Şaylobek Atazov Baysaloftun kızmat orduna layıktuulugu tuuralu maseleni karoonu sunuştadı. Frakciya lideri Bakıt Sıdıkov jeyinga çakırılganına karabay karjı minister Almaz Bakettaev menen ministerdin orun basarı Edil Baysalov gelbey kalganın aytıp çara görülörün belgeledi. Özü bugünkü jeyinga Akıl Bögüsön Bekoviç Premier-министр же Эдил Байсалов деген мырза келсе жакшы болот эле. Азыр биз бүт маданият министрине соккулайбыз. Бирок чечүүнүн жолдорун ошол чечкичтер чечип коёт эле да. Мына биринчи суроо. Кечиресиз сөзүңүз бөлүп койдум. Бакитаев боюнча, Байсалов боюнча бүт бардын сүйлөшүлүп келебиз деген мына Telefonogrammasi yok, eştekesi yok, gelmeye başladı. Bana usular cünür. Biz bunlar buna... boyunca çara görüyoruz. Belgileye geçsek, buğa çeyin Atajurt Kırgızstan frakciyası menen Mekençil deputattık tovu Edil Baysalov'tun kızmattan alınışın kolduğun. Bugün 16 iyunda Dölön Ömürzaqov atındağı stadiondo Kırgızstan'dan futbol boyunca kurama komandası İran menen betteşet. Buğa baylanıştu Bişkek'ten 2 borborduk göçüsü 16 önüldürün tarta jaulat. Maç 21.00'de başlayıp Kırgız Sport TV jana UTRK Sport kanallarında tüz görsötülöt. Aytmakçı Kırgız Futbol Birliği azattık medyasına oyundardı çağıldıruğa uruksat bergen jok. Mınday çeçimge Madaniyat Ministerliğinin basılmanın saytın bögöttü boyunca ötkün jıldağı çeçimi negiz bolgon aytılat. Ушундай кабарлар менен аптаны жөнтүктайбыз. Бизди соцтармактардан окуп көрүп туруңуз. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.